Ассалам алейкум! Кыргызстандагы туугандарга баардыгыбыз салам айтам. Түркиянын Ван айылында, Ван шаарында жашаган кыргыздар болобуз. Бул эми кыргыздын салты, улакты жашатабыз деген жаштар бар. Кыргызстанда көк бөрүнү көрүп, ошондогу чабандоздорду көрүп, биз да салтыбыз деп, ушундай биркенен улак чабабыз деп аракет кылып жататтар. Кыргызстанга да экинчи көчмөндөр оюнуна катыштык. Анда кызык өттү, жакшы өттү. Анан Кыргызстандагы мүмкүнчүлүктүн баары мында жок. Биз азыр Памирден, зор чоң Памирден аламан чаап келгенбиз. Азыркы жаштар команда болуп чабабыз, пайказан кылабыз, улак чапкан саха кылабыз деп аракет кылып жатат. Мүмкүнчүлүктөр канча кам болсо да, салтыбызды жашатабыз деп аракет кылып жататтар. Бул эми Кыргызстанда баары көк бөрү командасына, кыргыз туугандарга салам айтам. Насип болсо, төртүнчү көчмөндөр оюну Түркияда болот. Түркия көчмөндөр оюнуга жаштар өз мүмкүнчүлүгүнчө өздөрүн машыктырып, сазданып жатат. Кыргызстандагы туугандар келсе, буюрса, ушунда көрүшөбүз. Баардыгыга салам айтабыз.